Бүгүн биздин Каратайындагы ФАПка 10 тарабынан рентген келген экен. Бизге окшогон ооруларды баардыгын тартып атат. Ушулардын келгенине чоң рахмат айтабыз. Аллага миң мәртебе рахмат. Ушул жерде Каратай айылынын ден соолугун, элин карап атканга миң мәрте Алла ыраазы болсун. Ушу рахмат. Шаарга эмесе 20 километрден ашык барып, жол кира, азыр пенсия тийбей, жол кирасы жок, кыйналып, шаарга көбү ооруса эми бара албай жүрүшөт. Мына өздөрү келип, ушу Матраевдин фонду ушу ар бир элибиздин ден соолугун карап, ушуга миң мәрте рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушуга ушундай жакшылыктарды кыла берип, элдерге кыдырып жүрө берсин.